Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан менин мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Мына, буюрса, чайхана заман сиздерди күтүп алууга, кызмат кылууга даяр болуп, жарнама татканы бизге чакырып калды. 24 саат иштейт чайхана, мекендештер. Кимде ким ушул видеону 100 адамга таратып келген болсо, бир лагман, эки мантысы менен, нан чайы менен бекер берилмекчи. Биринчи келген 100 адамга таратып келген 30 адамга берилет. Андыктан чамданып калыңыздар. Парковкалар аябай кенен экен. Чындыгында дворлор, шлагбаум жок экен. Моундан баштап бекер парковкалар, кеңири кое бересиздер. Андыктан группаларга таратып, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Академический метросунан бир 5 мүнөттүк, 6 мүнөт жөө жол экен. Бүгүн, буюрса, ачылыш болуп, эхсан аштары берилип жатат. Андыктан ичкериден баардыгын толук маалымат алып берүүгө аракет кыламын. Чай ичкен мекендештердин тейлөөлөрү боюнча, тазалыктары боюнча полный маалымат алып берүүгө аракет кылам. Бул жерде той аштарды, туулган күндөрдү, башка башка ушундай иштерди өткүзгөн болсоңуздар, менен келгендерге арзандатуу кылып берет, кудай кааласа. Андыктан чалып жазыңыздар. Могу Ташкенттен күчтүү поварлорду алып келиптир атайын. Шашлыкчындан 12 жылдык стажы бар экен. Лагмандын 5-6 түрү бар дейт, мекендештер. Жүрүңүздөр, андыктан толук маалымат берейин сиздерге. Заман чайханасы, кудай кааласа, сиздерди күтүп алууга даяр. Чайхана 3 этаждан турат экен. 500 квадрат чарчы метрге ачылып тур да. Жасалгалар аябай эле укмуш өзүнчө. Мына караңыздарчы. Өзүнчө укмуш. Мына сиздерди Эрлан ага ушул жерден күтүп атат. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Чарчабай иштеп атасыздарбы? Ооба, Аллага шүгүр. Бүгүн эхсан аштары берилип, мекендештерге, группаларга тараткан экенсиздер. Алла ыраазы болсун. Эхсаныңыздар Алла Таала кабыл кылган болсун. Баштаган ишиңиздер майлуу, сүттүү, байсалдуу болсун. Эл менен амандашып, сөздү баштай беребиз анда. Ассалому алейкум, жалпы мусулман туугандар. Ушинтип Аллах Таала насип этип, ушул чайхананы ачтык бүгүн. Чайханабыздын аты Заман. Үч этаждан турат. Местолору кенен, условиялары жакшы, тамактар даамдуу. Ар дайым сиздер үчүн эшигибиз ачык. Тойлорго, банкеттерге заказдарды алабыз, буйртмаларды алабыз. Сиздерди дайыма Кызмат көрүүбүзгө даярбыз дейм. Кызмат көрүүгө даярбыз, ооба. Бир катар бир чекеден тааныштырып башталгы да, могул жактан да жүрүң. Жасалгалар боюнча өзүңүздөр баа бере кетиңиздер. Бул жер чапкан бар, суусундуктар болот. Мына караңыздар. Өзүңүздүн калпактарды коюп коесуздар. Бир катар сувенирлер бар экен бул жерлерде. Сүрөт бүрөткө түшкөнгө аябай жакшы жер экен могул жерлер. Караңыздар. Илгери бул кандай ашкана болду эле? Буга чейин кавказский, европейский кухня болгон эле. Ошо өзүбүзгө карап жүрдү эле. Өзүбүзгө карап жүрдүк, ооба. Өзгөртүп койдуң атын. Азыр эми восточный кылып, өзүбүздүк кыргызча, өзбекче, уйгурча кухня болду. Тамактарынын баалары кандай болуп атат? Кымбаттап кетпейби? Өз ресторан экен бар жогу. Тамактарыбыз ошо катардагы чайханалардай эле, обычный, жөнөкөй эле баалар. Ошо 300, 350 тамактар. Жүрүң анда бул жак. Бул жерден сырткы аура көрүнүп турат, жолдор, мына караңыздар. Жолугушуулар, башка нерселерди бул жерде өткөрсөңүздөр болот экен. Өзүбүздүн ошол тоолор чагылдырылган сүрөттөр, картинкалар бар экен бул жерде. Килограмм аштарды жесеңиздер болот экен бул жерде, мына жора жолдоштор менен келип. Бул жагынан өзүнчө кооз, караңыздар. Моундай пардаларды тосуп алып, кеден компания отурган күчүктөр бар. Телевизорлор бар экен булар, мына. Детский креслосу өзгөчө экен. Ошондой да эми булар. Ооба. Сүрөткө түшүрүп, эми бирок алып кетем десе бербейсиңер деп. Ыйласа дагы да. Ооба. Ызы кылышы дагы түшкөндөн кийин. Андыктан мен сиздерге ошо отургузбашка сунуш берет элем. Бул жакта вип зал бар. Бул жакта дагы аябай жакшы суусундуктар өзүбүздүн. Өзү нукура суусундуктар. Күтүп отурса болот турбайбы могу жерде? Бул жер заложение. Өзгөчө отургучтары. Бул жак ажатканалар экен. Ажатканалар дагы эми жогорку деңгээлде. Эми көргөзүп коеюн мындан. Бул жагы чакан вип кабина бул. Вип кабина. Вип кабина. Гитараларды коюп коюптур. Бул гитараны иштеткенге болобу, черткенге дегендей? Ооба, иштеткенге болот, баардык коноктор үчүн. Телевизорлору бар экен. Той көрө албай жүргөн жоролор болсо, мына ушул жерге компания болуп, туугандар менен келип эс алып кетсеңиздер болот картинкалар менен. Аябай жакшы. Жүрүңүз, анда экинчи кабаттан тааныштыралык. Өзгөчө ачылыптыр, жакшы. Биринчи келген ошол 100 адамга таратып келген 30 адамга лагман, эки штук мантысы менен нан чай бекер болду ошондо. Ооба. Жакшы. Бир порция лагман, эки штук манты, нан чай бекер. Азыркы учурдагы санга канчадан келди, оюңузча кандай болуп атат? 11ден баштап келишти, бир мындай орто эсеп менен алганда бир 50-60 адам болду. 100 адамга жакындап калды. Кечки 11ине чейин дагы бүгүн берилет. 19-апрелде тартып жатабыз бул видеону. Бул жери мына аппаратуралар бар экен. Чакан ушундай. Тойлорду өткөзсөк болот. Той, туулган туулган күндөрдү күн, өткөзсөк болот. Мероприятиялар өткөзсө болот. Жасалгалар боюнча, тазалыктар боюнча өзүңүздөр жаза кетиңиздер. Мурда кийин келип жүргөндөр болсо дагы ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Бул жагдан ушундай өзүнчө отурганга жер экен анда, кабина сыяктуу. Кабина сыяктуу жер. Жок, туугандар окшойт, а? Туугандар. Аябай жакшы. Бул жагы ашкана экен. Ашкана. Бул жагы ашкана экен. Ашканадан кыскача маалымат бере кетелик сиздерге. Мынакей, караңыздар, эжекебиз ушул жерде нан жаап иштейт экен. Өздөрү да нан чыгат экен. Мындай токоч нандар, а, эже? Ооба, токоч Булардын нандар. баалары канчадан азыр сиздерде мына? Мындай көргөзүп коюң эле мындай кылып. Булардын баалары 35 рублдан. 35 Мен өзүм рублдан. жасайм буларды. Аябай даамдуу экен, эжеке. Аябай даамдуу, ооба. Жеп көрдүк биз дагы. Рахим. Мына агабыз ашпоз экен, караңыздарчы. Ох, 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 аппетит ачасыз го, аппетитти. Кандайсың, иштериңиз жакшыбы? Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Бул ноокаттуу ашпы, кандай? Ноокоту бар экен ичинде. No'xatli osh. Toshkentcha osh. Ташкентче бул жагы эми. Өзүңүз канча жылдан бери ушул ашпоздук кылып эмгектенесиз, ага? Эл менен амандашып, бир эки ооз сөзгө тартабыз эми сизди. O'zim, Xudo xohlasa, 24 yildan beri, 2000-yildan beri oshpazlik qilamiz. 2000-жылдан бери ашпоздук кыласыз. Охо, 24 жыл болуптур бул жагы, а? Ha, Xudo xohlasa, 24 yil bo'ladi. Бул агабыз ошол аш фестивалдарында жүргөн агабыз экен да. Караңыздарчы, 1 тонна аш кылган жерде барып элеңиз сиз. Ha, bir borib qarab qaytib kelganmiz. Ташкентте болду, а? Рекорд Toshkentda bo'ldi. китебине кирди ошол. Аябай жакшы. Аштын канча түрүн жасайсыз ошондо сиз? Oshni 5-6 turini bilamiz. Кайсы кайсысы, биз санап өтпөйлүкпү? Toshkentcha osh bilamiz, choyxona osh bilamiz. Devzira osh qilinadi. Ha, devzira. Farg'ona osh bor. Buxorocha osh, Samarqandcha oshlar, hammasini qilganmiz. Любой түрүн жасап бересиз, айтса болду. Ha, aytsa bo'ldi, заказ qilsa bo'ldi, любой ni qilib beramiz. Ишиңизге ийгилик, тынч болуң. Rahmat, salomat bo'linglar, kelib turinglar. Кудай кааласа, биз ушул жердебиз. Xudo xohlasa, mayli. Агабыз шашлыкчы болуп ушул жерде эмгектенет экен. Агабыздын стажы 12 жыл экен. Ассалому алейкум, иштериңиз жакшыбы? Рахмат, рахмат. Аябай даамы жакшы экен, шашлыкты жакшы мариновать этет экенсиз. Рахмат сизге. Аны жакса болду. Мына караңыздар, өзгөчө ушундай шашлычный аппараттар чыгыптыр, ушундай жасап беришет экен, аябай жакшы. Үчүнчү этажга көтөрүлүп, анда жүрүңүздөр. Бул жак өзүнчө, охо, аябай кооз экен бул жакта. Бул жактан телевизорлор бар. Бир 15 адамга чейин отуруп кенен жыргап эс алып кетсе болот турбайбы. Бул жерде телевизорлор, мисалга, аябай кооз экен, аябай жакшы. Бул жактан чай жеп отурганга мүмкүнчүлүктөр бар. Бул жактан экинчи кабат бар жогу ушул жерден көрүнүп турат экен. Анда эмесе, мекендештер, чай ичип отурган бир туугандардан кыскача маалымат алып берелик. Агабызга поддержка кылып, лайктан басып, жакшы кылып жаза кетиңиздер. Агабыз, айтып коелук, эң биринчи ошол 100 адамга таратып берген 30 биздин мекендешке мына ушундай лагман, уйгурский лагман, эки мантысы менен мындай белекке берилмекчи. Нан чайы бекер болот. Ишиңизге ийгилик, тамагыңыз даамдуу болсун. Ассалому алейкум, жердештер, мекендештер! Ушу биздин укабыз бүгүн чайкана ачып аткан экен. Ак жол той, жакшы чайканалардан болсун. А Эрлан, ден соолугуң болсун, иштериңе ийгилик болсун, укам. Бар бол, дос жарыңдын арасында, тууган уруктун арасында. Ушул ачкан чайканаңда будан кийин жакшы тойлор болсун, көп нерселер, жакшылыктар боло берсин да. Өзүбүздүн көп нерселерди дагы ушу сенин чайканаңда өткөзө турган болобуз, туугандарды чакырабыз. Мекендештер, сиздер дагы келип кетип туруңуздар. Биздин инибиздин ишине ийгилик, ден соолук, ар дайым ден соолукта бар, иштериң ийгиликтүү болсун. А укам, жакшылыктарда жакшы элге кызмат кыла бер, укам. Ишиңиздер ийгилик. Ашы сонун экен, мына аш мына. Аш сонун, аш кандай залкы. Жактуу сизге. Заказ кылып, аш сонун экен мына. Мындай ашты жей элекпиз көп жерден. Силергечи? Жакшы, жакшы, жакшы. Агабыз Ташкентте болот экен, тонналык аштарды бышырып жүргөн экен, фестивалдарга катышып. Аш сонун аш. Келип аштарды заказ кылып жеп отуруп кеткиле. Сонун. Мекендештер, келе бериңиздер, сиздер үчүн эшик ачык. Биздин инибиз жакшы тосуп алат аябай каалаганыңыздардай, шарты жакшы. Рахмат. Салам алейкум, кыргыз элим! Ушу бүгүн жакшы нерсе болуп атат. Ушу Москвада ушу Эрлан инибиз ушу «Заман» деген чайкана ачкан экен. Ошого келип, жакшы тамактары бар экен, даам татып атабыз. Кыргыз элим, ушул жерге, Москвада эмгектенип жүргөн кыргыздар, ушул жерге келип, тамагынан татып, кичине көңүлдүү отуруп кетсеңер болгудай. Эрлан агамдын достору болот экен, дегустация кылып жатышат азыр шашлыкты. Бир катар өз ойлорун айтып беришсин. Анан элге реклама кылайлы деп, өзүбүзчө ушу реклама кылайлы деп, элге жакшы болсо жакшы деп, жаман болсо жаман деп. Бир жеп айтып бериңиз сиз мына кусковой люле кебапты. Бисмилля. Жакшы экен шашлык, аябай сонун. Келип, кыргыз элим, ушул жерден келип, досубузга поддержка берип, өзүбүздүн кыргыздарды колдоп, ушул жерге дем күч берип кетиңиздер. Ишиңизге ийгилик. Ооба, келип Сиз туруңуз кусковой ушул дедиңиз. жерге. Кусковойду айтың. Кусковойдон жедим. Кусковой жумшак, сонун, сочный, мощный деген сөз бар го, ошондой. Дегустация кылып отурабыз. Ашы да сонун болду, шашлыктар дагы. Анан өзүбүздүн досубузду, биздин досубузду колдоп келип туруңуздар. Метрого жакын жер, будущий мына жерде метро да ачылат, вообще жакын болуп калат. Ошо келип туруңуздар, эшигибиз ар дайым ачык, биз сиздерди күтөбүз. Сизге жактыбы? Мага дагы жакты, абдан сонун, баары халял. Урматтуу кыргыз элим, келип, өзүбүздүн бир туугандарыбызды колдоп, поддержка берип, ар дайым ушу ынтымакта, жакшылыктарда жолугуп жүрө берели. Ишиңизге ийгилик, тамагыңыздар даамдуу болсун, рахмат. Силерге дагы рахмат, ушунча келип, элдин кызматын кылып, реклама кылып атасыңар. Ишиберлер, ишиңерге ийгилик болсун. Мына ушундай, мекендештер, түшүнбөгөн суроолор болсо, чалып, адрестер боюнча келе берсеңиздер болот. Айткандай эле, метродон ошол 5-6 мүнөттүк жөө жол экен. Парковкалар аябай кенен экен. Колдон келишинче ашканаларны, чай ичип отургандар адамдардан тебелер боюнча, тазалыктар боюнча кыскача алып берүүгө аракет кылдык. Сүйлөп койсоңуз акыркы сөздү. Туугандар, ар дайым сиздер үчүн эшигибиз ачык. Баардык тармактарга буйртмаларды алабыз: той аштарга, фуршеттерге, куран окутууларга. Сөйкө салуу, отуруштар эми көп бизде. Анткени 150 отургучтарыбыз бар, ичин көрдүңүздөр, тааныштыңыздар. Сиздер үчүн дайыма кызматтабыз, жакшы, сапаттуу кызмат кылганга аракет кылабыз. Негизи эле ошол чайкана ачкандарга элдердин комментариясынан улам бир эки эле сөз айтам да: тейлөөсүнү жакшы кылгыла, күтүп алууну жакшы кылгыла депчи. Ошондой болсо, элдер өзү эле жанагы тандап алышат да, кайсы каяка барыш керек дегенчи. Ошого биринчи айтарым эле силерге тейлөөсү, анан тамак заказ бергенде батыраак алып барып берүүнү. Буюрса, баары жакшы болот. Иншаллах, баарын жакшы деңгээлде өткөзгөнгө аракет кылабыз. Ишиңиз ийгилик, баштаган ишиңиз байсалдуу болсун. Буюрса, Чоң рахмат. жакшы ниет менен ушу элге жардам кылып чыгарып жатабыз. 500 чарчы метр, мекендештер. Андыктан заказ бере бересиздер. Менден чалып байланышкандарга иште түшүрүп бересиз, бирок карап түшүрүп бересиз. Болду. Мен номериңизди коюп коеюн. Көрүшкөнчө! Лайк басып, группа контактарын бөлүшүп жана айткандай эле, видеонун башында 30 адамга 30 порция ошо лагмандар, эки жанагы эки штук мантысы менен чайдан бекер берилмекчи. Ал үчүн 100 адамга таратасыздар, келип көргөзөсүздөр, болду. Мекендештер, тынч аманда жүрө берелик. Ушул Москвадагы биздикилердин жетишкендиктерин, ушул жакшы роликтерди чыгарып берүүгө ар дайым аракет кылам мен дагы. Көрүшкөнчө! Каналга катталып коюңуз, эсиңизден чыкпасын. Ассалому алейкум.